Heceske 5 бүгүн чао чао жана тоу тоу эки сөзүнүн айырмачылыгы жөнүндө сүйлөшөбүз. Окшоштугу экөө тең тактоо сөз. Бир ишти жашыруун, билинбей, эч кимге угузбай аткаруу учурунда колдонулат. Мисалы, та чао чао тоу тоу да заолы чучу. Ал эч кимге билинбей, эч кимге угузбай акырын үнсүз чыгып кетти дейт. Экөөнүн айырмасы эмнеде? Айырмасы чао чао бул үнгө басым кылат. То есть үнсүз, акырын. Мисалы, Футин чао чао ба wo ла дао и биан шуо хуа. Футин атам чао чао акырын, үнсүз. То есть бул үндү башка бирөөлөргө угузбаш үчүн акырын бао. Өткөн темалардан билебиз. Мени табыш жөндөмөсүндө кимди эмнени деген суроого жооп берет. Мени ла дао, ла деген тартуу, ла дао деген жетүү. Бирок ла дао болгондо A точкадан B точкага алып барып атат. Дао бул жерде результат. То есть алып тартып жеткирди бир жерге. Ибен бир жакка, бир тарапка шуохуа сүйлөдү. Жалпы сүйлөмдү алсак, атам акырын мени бир тарапка тартып барып сүйлөдү дейт. То есть билсек болот, бул жерде бир канча адам бар, ошолордун ичинен эч кимге угузбай баланы же кызды бир тарапка тартып алып, кулагына бир нерсе шылырап сүйлөдү. Ал эми тоу тоу болсо, башка бирөөлөргө көрүнбөө аракети. Мында угузбоо болсо, бул жерде көрүнбөө, жашыруун. Та шея мегаусу, ал эч кимге айтпай, тоу тоу жашыруун түрдө билинбей чүлүү сиңла. То есть уурданып, эмеге кетип калды, саякатка кетип калды. То есть бул жерде эч ким көргөн жок аны. Бул жерде уккан жок. Дагы бир мисал. 考试已经开始了 экзамен уже开始了 башталды. Та цай чао чао да зоу жин лай. Бул жерде цай дегендин функциясы экзамен уже давно башталган. Ал эми араң, эми келди. То есть кечигип келди. Ошол үчүн убагында эмес, эми араң келди. Чао чао да бутунун учу менен акырын кирип келди дейт. Бул жерде адамдар бар, башкалар көрүп атат, бирок ал үнүн угузбаганга, бир нерсени тарактатпаганга аракет кылып, акырын бутунун учу менен кирип келди. Бул жерде 考试时他偷偷把手机掏出来了. Экзамен убагында ошол эле бала тоу тоу эч кимге көрсөтпөй, бул жерде үн эмес, кыймыл аракетти башка бирөөгө көрсөтпөгөнгө аракет кылып атат. То есть көзгө басым кылып атат, тоу тоу эч кимге көрсөтпөй. Ба шоужи телефонду, бул дагы өткөн темада ба цы жүйдө. Телефонду тау чу, тау деген мондай алып чыгуу. Мисалы, биз чөнтөгүбүздөн кошелегибизди ушундай алып чыгабыз, сууруп чыгабыз. Ба чембао цоң коудайли тау чулай. Кошелекту чөнтөгүбүздөн мондай сууруп чыгабыз. Ошондой тау чулайла. Экзамен убагында ал уурданып, билгизбей, көрсөтпөй телефонун сууруп чыкты. Бул жөнүндө түшүнүктүү болду деп ойлойм. Демек, чао чао үнгө басым кылат, ал эми тоу тоу көрүнбөгөнгө, то есть башка бирөөгө көрүнбөй бир иш аракет кылууга басым кылат. Тиңли биринчи өз алдыңызча угуп, туура жоопту белгилеп көрүңүз. Сүйлөмдүн аягында суроо берилет, ошону жакшылап угуп жооп бериш керек. 你最近每天晚上还去参加那个训练吗？哪里，我没坚持下来，早就不去了。女的主要是什么意思？ жооун карайлы. 你最近每天晚上还去参加那个训练吗？哪里，我没坚持下来，早就不去了。女的主要是什么意思？
сурап атат. 你最近 сен бул араларда, ушул убакыттарда ар күнү метен ваншан кечинде, ар күнү кечинде хай дагы деле чү санжа барып катышып атасыңбы? Тиги тренировкага. 训练吗？哪里？ кайдан? 我没坚持下来。坚持дегенди өткөнбүз. Өз оюнда бекем туруп, бир ишти до конца аткарганга аракет кылуу. То есть мен андай кыла албадым. Мен түркчеде даянмак бар. Даянамадым дейт. Заудио пучула. Мен ечак эле давно пучу. Барбай койдум. Сро. 女的主要是什么意思? Бул кыз эмне жөнүндө сүйлөп атат? Анын сөзүнүн мааниси эмне дейт? Эй, 没问题, проблема жок. Барбы? 已经放弃了, уже 放弃, таштап койду. 要早点去, эртерээк барыш керек. 不知道地址, адрести билбейт. Сүйлөмдүн ичинде айтты, нали, 我没坚持下来. Мен до конца калбадым. Бул деген уже 放弃了, таштап койдум деген сөз менен барабар. Демек туура жооп B. Үйедуну биринчи өз алдыңызча окуп, бул жерде 49да мисалы ABCD 4 варианттын бирөөсүн коюп иштеп көрүңүз. 一个姑娘和一个小伙子结婚了。他们结婚以后，他的生活十分幸福。小伙子非常喜欢足球，每次电视中有足球比赛的时候，他连饭都不吃，也要看。对此，年轻的妻子一点儿也没有办法。айля амал意思мааниси же кызыгы方式метод стиль ныңли мүмкүнчүлүк то есть жасай алуу возможность. Кыз жана ишаохоцу жигит үйлөнүшөт, жехон. Алар жехон ихо үйлөнгөндөн кийин шыңхо шыфын сиңфу жашоолору аябай бактылуу болот. Шаохоцу ал жигит фейчан сихуан аябай жакшы көрөт футболду. Зучо зу деген бут, чоу деген топ, футбол. 每次电视中 ар жолу телевизорда 电视中有足球比赛的时候 футбол турнири比赛деген бул турнир таймаш 的时候他连饭都不吃也要看 ал тамак дагы ичпей футболду көрөт. Ялкан тамак ичпесе дагы футболду көрүшү керек. Ошондон улам жаш аялы идеар вообще эч кандай кичине дагы банфа айласы калбай калат. Айласы калбайт. 一天电视里有播放足球比赛. Бир күнү телевизордо дагы футбол болду. Телевизордун маңдайына отуруп идоң будоң вообще кыймылдаган дагы жок. Чеза кын ташуха аялы ал менен кын менен деген сөз кын ташуха сүйлөсө дагы, то есть алга сүйлөсө дагы, ал менен сүйлөшсө дагы тае элүү хаошаң как будто ал укпай жатат. Мейо тиңдау ал укпаганга салды. Шансы деген окшоштук. Эки нерсенин бири-бирине окшоштугу. Тамада фаңшы кын шансы. Алардын методу окшоштук дейт. Бяшы деген билдирүү. Шаңтоң деген окшош. Мисалы, биздин жашыбыз. Оменде ниелин шаңтоң. Биздин жашыбыз бирдей. Тең курактабыз. Бул жерге эң туурасы хаошаң. Как будто укпаганга салды. 年轻的妻子非常 ал жаш аялы аябай эмне кылды? 平静 токто жоош деген сөз. Жаужи шашылыш, шыңчи, ачуусу келүү, даншин переживать этүү, кыжаат болуу, то есть. Демек аялы аябай жини келип, фей чаң шыңчи. Эмнеге шыңчи туура? Кечке ал менен сүйлөсө дагы жооп бербей, футбол көрүп аткан
адамга албетте жини келет, То есть жини келип атканда та кужу хуйда зыжи да мама жа. Ал ыйлап кужу, то есть ыйлап жатып хуйда зыжи мама да жа. Ал үйүнө барса, бирок хуйда жа да ошого үйүнө барса, че фасен бир нерсени байкады, жали чуё баба икырын. Үйүндө жыйо бир эле жалгыз эле атасы отурат экен, икырын. Атасы жалгыз. 也坐在电视机前看足球比赛. Ал дагы телевизордун маңдайында отуруп, футбол турнир көрүп атыптыр. Эмне деп сурашы мүмкүн? Маманы апам кайда дейт. Экинчиси баба не Лейлоба, сен чарчадыңбы? Ата сиз чарчадыңызбы? Кирип эле апасын таппай калганда сиз чарчадыңызбы деп сурашы анчалык туура келбейт, Мама и kan звучал бисай. Апам дагы футбол көрүп атабы? Апасы жок болсо каяктан көрөт? Нин сама букан дешина. Сиз эмнеге телевизор көрбөй жатасыз дейт. Атасы затын телевизор көрүп атат. Ошол үчүн туура жооп маманы. Апамчы? Тагын чигуай абдан таң калып сурады. Хой тада мама жала. Апасынын үйүнө кайтып кетти. Фучин тое бухойда шо. Атасы даже башындагы көтөрбөстөн ошентип сүйлөдү дейт. Тексттин мазмунун түшүндү окшойт. Өкүнүчтүү дагы, күлкүнүчтүү дагы бир ситуацияны сүрөттөптүр. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, көрүшкөнчө. Зайжан.